Өтөргүлө. Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Ала Букада центрге жакын жерден бир бөлмөлүү квартира сатыкка коюлган. Биз бул квартираны мурунку чыгарылышта тартып көрсөткөнбүз. Азыр баасы өзгөрүлүптүр, шашылыш түрдө болгондуктан баасы бир аз ылдыйлаптыр. Ошону биз дагы тартып көрсөткөнү келдик. Урматтуу туугандар, бул квартира, бул Кулбаев көчөсү болсо, тетиги жерде Хан Ордо рестораны жайгашкан. Ошол ресторан менен могу күн чыгышты көздөй бассаңыздар, тетиги көрүнүп турган үй Кулбаев көчөсүнүн түштүк тарабында жайгашкан. Азыр мен сиздерге үйдү толугу менен көрсөткөнү аракет кылам. Урматтуу туугандар, видеонун жүрүшүндө үйдүн баасын да айтам, андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мынакей, урматтуу туугандар, бул жер ушул домдун, эки кабаттуу домдун коросу. Бул жак өзүңүздөр көрүп тургандай кеңири, машинаңыздарды кеңири токтотсоңуздар болот. Урматтуу туугандар, квартира бул эки кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Азыр мен сиздерге ичин тартып көрсөтүп берем. Мынакей, үйдүн кире бериш жери. Киргенде эле маңдайыбыздан ушул чакан склад, майда чүйдө буюм тайымдарды сактап коючу место экен ичине. Бул жагы болсо кухнясы. Кухнясы ички абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Урматтуу туугандар, бул жака кирип жашаганга толук мүмкүн же болбосо өзүңүздөргө ыңгайлаштырып, ремонтторун жаңылап жасап алсаңыздар да болот. Эми бул эң чоң бөлмөсүн көрсөтөйүн, урматтуу туугандар. Бул чоң бөлмөсү, залы. Ичи көрүп турганыңыздардай кенен, чоң эле. Бул жака алыс жакындан келген конокторуңузду кеңири батырып коноктосоңуз болот экен. Бул жагы болсо балкону. Мынакей, балкондон көрүнүшү ушундай, урматтуу туугандар. Терезелери ушундай жыгач рамкалардан. Дагы кошумчалап айтып кетчү нерсе, урматтуу туугандар, бул үйдүн душ, туалети ичинде жок, бирок канализациясы бар. Канализациясы бар, өзүңүздөргө ыңгайлаштырып, каалаган учурда душ, туалетин орнотуп алсаңыздар болот. Эми үйдүн баасын айтайын, урматтуу туугандар. Үйдүн баасы, мурунку баасы 19 000 доллар болчу, азыркы баасы сомго эсептегенде 1,5 миллион сом болду. 1,5 миллион сом, бирок дагы да сүйлөшүү жолдору болот экен. Андыктан үй жаккан болсо, биз ээсинин номерин экрандарга белгилеп койдук. Ал жака чалып, байланышып, дагы да кеңири маалымат алып, ушул үйдүн ээси болуп калууга шашылыңыздар.